Салам, достор, сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн мен сиздерге бир сонун приложение менен тааныштырып кетейин деп атам. Бул 100% азыркы убакта төлөп атат. Play Marketте бар. Мен описанияга ссылкасын таштап коем, описанияга, анан комментарийга таштап коем. Анан, достор, сураныч, каналга катталып, лайк басып, колдоп коюшуңуздарды сиздерден суранам. Анан биз бул приложенияны описаниядан же болбосо комментарийдин ссылкасын караңыздар, ошол жактан бул приложенияны, телефонуңуздар iPhone болсо App Store'ден, жанагы Android болсо Google Playден жүктөп аласыздар. Анан жүктөп алганда «Открыть» деп ачабыз. Ачып алгандан кийин бул приложенияга эгерде бир саат биз жөн эле, бул Тик Ток сыяктуу экен, Тик Токтун жаңы варианты десек да болот. Ошон үчүн бул жакта бизге эмне, баягы ар бир видеого лайк басканыбыз үчүн, мына ушинтип лайк басып чыгабыз, бизге төлөп берет экен. Анан бир саат лайк бассак, 1,5 доллар төлөп берет экен. Баягы жөн деле жана Тик Токту көрөбүз го, кантип убакыт өтүп кеткенин билбей калабыз. Бул деле ошол сыяктуу экен. Ушинтип баягы басып жана алсак болот экен. Бул эмне үчүн төлөйт, көрдүңүздөрбү? Могу жерде, мисалы үчүн, Тинькофф, Россиядагылар билесиздер, Тинькофф картасын рекламалап атат, биз ага лайк коюп атабыз. Мына ушулардын эсебинен төлөйт. Булар реклама берет, анан бизге ошодон бөлүшөт экен да. Ушундай лайк басып иштесек болот, биринчи варианты. Ал эми экинчи варианты: мына биз могу плюс деген жерге кирип, галерея деген жерге кирип, ушул жерден, достор, ага төлөп берет. Бул экинчи варианты. Үчүнчү варианты бул мына бул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды аласыздар, бул жерден копировать кылып аласыздар. Ар бир артыңыздардан келген адам үчүн 0,30 центтен төлөп берет, 0,30. Сиздердин акчаңыздар мына бул жерге топтолот. 10 доллар болгондо, ушул жериңиз 10 болгондо, сиздер акчаңыздарды мына «Withdraw» деген жерди басып, баягы акчаңыздарды чыгарып алсаңыздар болот. Любой USDT TRC20га чыгат. Аябай мага бул приложение жакты. Баягы башка блогерлерден көрдүм, бул приложение азыркы убакта төлөп атат. Мен бир аз кечирээк угуп калыпмын, эми ошентсе дагы азыр чогуу иштейбиз. UEP Coins деген өзүнүн монетасын төлөйт экен. Бул баягы бир UEP Coins 1 долларга барабар экен. Ошол адам чакырсаңыздар да болот, чакырбай өзүм эле иштейм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып дагы иштесеңиздер болот. Ошол, достор, ушул приложение боюнча сиздерге айтып коеюн дедим. Кудайым буюрса, минималкага жетип, мен акча чыгарганда сөзсүз бул видеону, акча чыгарганды сиздер менен бөлүшөм. Чоң рахмат аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.